Эдил Байсалов кайда? Парижде, Нью Йорк, Токиодо жүрөт. Алымкадыр абамчы? Алымкадыр абам деле Париж менен Бостондо жүрсө керек. Эй, ылдый түшкүлө, ылдый түшкүлө. Соцблокту реформалаш керек. Реформаны көрө элекпиз биз. Соцзащита өзгөчө, өтө татаал, өтө кыйын. Пандемияда көрдүк. Бюджет жакшы, өнүгүү бюджети реалдык секторго барып атат, баягындай эле тияка бияка жакшы иштер кетип атат. Бирок дагы бир жолу суранам, министр айым, мен сизге ишенем, реформа кылыңыз, катуу реформага барыңыз. Өзүңүз бул жерден келгенсиз, билесиз. Жардам берели, себеби эртең бир пандемия болсо, бул жолу башкача болуп калышы мүмкүн. Биз билген жокпуз да кайдан келерин, биз билбейбиз. Бул душман сыяктуу, каяктан келерин билбейт экенсиң. Өлүп кала жаздадык, кырылып кала жаздадык. Больницаларды караш керек, врачтарды караш керек, доктурлар.